саламатсыңарбы балдар бүгүн силер менен кыргыз республикасынын физикалык географиясы 7 класс кийинки темабызды баштайбыз Бұл теманы баштар алдында мен силер менен билим алып аны пайдаланбаган адам үрөөн аны жыйнабаган дыйкан сыяктуу билим бак ийгилик аны мөмөсү деген тема менен баштамакмын сабактын темасы алай түркістан провинциясы жана алай өрөөнү сабақтың жүрісінде Ала түркістанның алай өрөөнүнүн географиялық абалы геологиясы арографиясы релефи кен байлықтары климаты сулары, топырақ өсімдіктердің биіктік өсүмдүктөрүнүн бойынша таралышы деген темаларга тоқталамыз географиялық абалы географиялық абалы бойынша ала түркістан провинциясы қырғызстанның түштігінде таар суусунун алабына батышка карай ак суунун алабына чейинки фергана өрөөнүнүн түштүгүн ээлейт жалпы аянты отуз миң километр квадрат ал эми алай өрөөнү алай чоң алай кырка тоолорунун арасында жайгашкан аянты сегиз миң километр квадрат географиялык абалы боюнча алай түркстан провинциясы фергана өрөнүнүн түндүгүнөн фергана өрөнү өзбекстандын мамлекет арасы менен чектешет түштүк батышы жана түштүгүнөн таджикистан өлкөсү менен бөлүп турат түркүстан кырка тоолору алай кырка тоолору ошондой эле алай өрөөнүнөн алай кырка тоосу бөлөт ал эми чыгышынан түштүк чыгышынан терек тоолору кытай өлкөсү менен ал эми түндүк чыгышы бул тар дарыясын алабы түштүк батыша провинциясын бөлөт эң жалпы жаткан жери төрт жүз бир метр ал эми эң бийик жаткан жери алай түркүстан провинциясыныкы асхал чокусу беш миң алты жүз жыйырма бир метр батышынан чыгышына узундугу беш жүз элүү километр ал эми туурасы батышынан жетимиш беш километр ал эми чыгыш жагынан жүз он километр алай өрөөнүн карап көрө турган болсок карта боюнча алай өрөөнү түндүгүнөн алай кырка тоосу түштүгүнөн чоң алай кырка тоосунун ортосунда жайгашкан анын батыштан чыгышка узундугу жүз жетимиш төрт километр ал эми түндүктөн түштүккө элүү километр эң бийик чокусу бул жерде тоңмурун чокусу үч миң беш жүз отуз алты метр өрөндө ал ең эң жап жаткан жери деңиз деңейинен төрт жүз метр биіктікте орналған қарамық карамык кыштагы ал эми тоолор ала турган болсок чоң алай кырк атоосунун эң ленин жүз төрт метр биіктікте геологиялық структурасы бойынша ала түркістан провинциясы полезойдо жүрген герцин бүктөсүөн пайда болған чыгышы мезозойдо ал эми алай мезозой мезо кайнозой замандарына тура келет кээ жерлерінде жерлеринде қалдықтары да сакталып қалған алпылық бүктөлүүсүнүн негізінде тоолордун өсуі байқалады. Орографиясы жана рельефи негизинен негізгі тоолор бұл жерде Түркістан тосы, алай түркістан провинциясында орографиясында көп көпчүлүк тоолор батыштан чыгышты көздөп горизонталдык абалда жатышат Түркістан қырқатосы тосы, алай кырка тосы, кичи алай Ақтөр тоолору академик адышев тоолору жана өрөөндөрдөн болсо бул ферғана өрөөнү ошондой эле эң ийри өрөөндөрдүн бири бул сок өрөөнү жана түштүк батыш ташаныы бөлүп турган таар өрөөндөрү айтсак болот ал эми алай өрөөнү үріні, алай өрөөнүнүн негизги тоолору бул жерде алай кырка тоосу түштүк жагынан чоң алай кырка тоосу рельефинин азыркы келбети бул жерде негизинен кайназорасындагы нияген мезгилине туура келет кен байлыктары кен байлықтары боюнча алай түркістан провинциясы юра мезгіліндегі көмірлер сүлікті, қызыл кия алмалық көміркендерін кендерин ошондой эле сох жана Исвара өөөндөрүндөгү нефть жана газ кендерине өтө сейрек кездешкен кен байлыктардан айдаркен чоңкой жаубай деген жерлердеги сымап Сұрма Сұрма Апшыр жана кадамжайдагы сұрма кендери андан башка бул жерде көптөгөн курулуш материалдарына дагы бай Климат ойынша, ала Түркістанның климаты январын ортышы жылдық температурасы өріндірді. Минус 4,1 градус, толырды минус 8,9 градус. Ең төменгі температурасы 30 градусқа барар. бар ағыр. ала өрінді, январын ортышы жылдық температурасы минус 14,2 градус. Ең төменгі температурасы 41,7 градусқа қал бар Ала Түркістанда жай ұсық, құрғақ жыл, үйілдің ортышы жылдық температурасы он бүтүн ондон алты градус эң жогорку температурасы отуз градус алай өрөөндө июлдун орточо температурасы 13,1 градус ең жогорку температура отуз үч бүтүн ондон үч градуска барабар ала түркстан негизинен континенталдуу кургакчыл алкак болуп эсептелет ал эми алай өрөнү кескин континенталдуу кургакчыл аймактардын катарына кирет эми карта боюнча карап көрө турган болсок алай Түркістан провинциясының құрғақшыл болгонунун ең негизги себебі арктикадан келген ауа массаларын талас қырғыз ала тосып тосуп бұл жерде қышы дағы жылы болып көбүнчө субтропикалық алкакка окшошуп кетет кургакчылык ным жетишсиз ал батыштан келген ауа массаларын Түркістан алай кырка тоолору батыштан келген ауа массаларына жарышып жатқандықтан, бул жердеги нымдуу аба массалары чыгышты көздөп кеткендиктен бул жерде жаан чачындын саны да өтө аз жайт кургакчыл болот жайы өтө узакка созулат кышы кыска болот жаан чачын саны 280 жүз сексен миллиметр эң ең жерлери эң көп жуган жери 524 жүз mm жыйырма алай кырга тоосунун капталдарында жайт ал эми алай өрөнүндө алай өрөнү өтө кургакчыл болгондуктан түндүгүнөн алай түштүгүнөн чоң алай эки тоонун ортосунда жайгашкандыктан бул жер өтө кургакчыл жаан чачын саны эң көп жагган жан чачын алай өрөөндө үч жүз отуз төрт миллиметрге чейин жетет ал эми эң аз жааган жан чачын жүз сексен беш миллиметр эркештам ашуусунда мөңгүлөрү эми мөңгүлөрү негизинен чоң алай алай түркүстан кырка тоолорунда мөңгүлөрдүн запастары аябай көп Еңілі мөңгілі аймақ бұл алай Түркістанда 1024 мөңгі бар, аны аянты 872 километр квадратқа жетеді. Мөңгілер ғойншы қаптама мөңгілер, қарты үйіндегі мөңгілер, және асылма мөңгілер. Чонғалай. Чонғалайда 200 көз жақы мөңгі бар, анын аянты 875 километр квадрат. Жоңалай алай ең тоосунда эң ири лелен нура мөңгүлөрү есептеледі ал эми ең эң ийри бұл жер абрам мөңгісі жана арча башы мөңгүлөрүн айтып келсек болады Сулары ағын сулары көбүнчө бұл дарыялары сыр дарыянын алабына таандык суларының ең негізгі сулары түркістан алай кырка тоолорунан жана кичи алай кырка дарыялар жерде негізгі дарыялар соқ дарыясы исфарамсай исфана Қарадарияның сол қоймалары пуршап ак бура арабансай алсақ болады. Енді эми ішінен, ең эң суулардын дарыялар көнші, көбүнчө мөңгүлөрдүн ээришинен жайында әлемі, эми мөңгүлөрдүн қардың кардын және жан жаан алады. алат эң мол дарыясы болып, бұл соқ дарыясы есептеледі. Соқ дариясының шығымы метр куб суусу жас мезгілінде кірген мезгилде 200 метр көп секундаға чейин жетет ал эми алай өрөөнүнүн алай өрөөнүндө ең негизги ири дарыя болуп бул кызыл суу дарыясы есептеледі. кызыл суу дарыясы бұл амур дарыясынын түзүүчүсү кызыл суу дарыясы негизинен тажикстандагы вахш дарыясын түзөт анын чыгымы элүү алты бүтүн метр көп секундаға чейин жетет кызыл суунун чыгыш кызыл суунун аймактарында негизинен көк су, Бұл екі дарыя бір-бірімен менен кейін Қытайдың шекарасынан чек арасынан тарим бассейнине куюучу дарыялар Ең эле көлі көл алай түркүстан провинциясының ең ірі көлі бұл айкөл көлі. Аның аянты 1 километр квадрат узундугу эки бүтүн ондон эки километр туурасы нөл бүтүн ондон километр метр бийиктикте айкөл көлі негізінен пайда болушу боюнча бөгөлмө көлдөрдүн катарына кирет балдар видео тасмаға көңүлүбүздү бурабыз рекреациялык комплекске е болгон абшыр ата сайындағы абшыр шаркыратмасы абшыр ата шаркыратмасын көрсөк болот абшыр ата шаркыратмасы деңиз 1500 метр бейікте орын су Су суу тооборундагы 1,5 метр болған тешіктен атырылып чыгат шаркатманын бийиктиги 12 метр ламыштарга караганда бұға чейин суунун орында сүт чыкчу екен. Емесе балдар біз сілерменен топырағы топурагы өсүмдүктөрдүн бийиктик бойынша таралышын қарайлы. Алай Түркістан провинциясының алай өрен топырағы өсімдіктері биіктігі ақтулық закон шенеуніктеріне бас жиып тарқаған. Чөл жарым чөл аймақтары Алай Түркістанда 400 және 500 метрден 1000 метр биіктікке дейін кездеседі. Бұл жерде шыбақ, чий терскен эфемер өсімдіктер өседі. Ал ем алай өренінде болса, бұл жер жарым чөлден басталады. Басқа жатқанда 2400-2500 метр биіктікте жарым чөл аймақтар кездеседі. Негізгі топырағы болып бул жер негизинен көбүнчө алай өрөөнүндө шыбактуу жарым чөлдөр кездешет топурагы негизинен боз топурак ачык боз топурак боз күрөң топурактар кийинки алкак тала шалбалуу тала бул негизги өсүмдүктөр бетеге акылкан қастаман кийик от маданий ландшафт көбүнчө тала шалбалы тала алай түркүстан аймактарында маданий ландшафтка колдонулат негизги топурагы күрөң топурак күрөң бос топурак ачык күрөң топурактар көбүнчө алай түркүстан провинциясында жер айдоо жерлер аябай көп болгондуктан көбүнчө маданий элдер жерлерди өздөштүрүүдө маданий ландшаф кеңири тараган ал эми алай өрөнүндө болсо маданий көбүнчө алай қырқатосының түштүк капталдарында бир аз гана жана арпа эгилүүчү аймактар бар ал эми кийинки алкактокой токойлуу шалба Бұл өсін бұл жерде көнші бадал өсімдіктері, четиң Қарағат, шилби ырғай, ал эми көпчүлүк қараға қарағай жана арчалар Ең көп бұл Түркістан алай кырка орында арча аябай көп алай Түркістан провинциясында өсімдіктердің түр көрік, Әлем алай өрөнүндө негизги токой алқағы өті аз чыгыш бөлігінде көксу және жана маркан жектерінде ғана арча карагайлар гана кездешет ал эми ала өрөөнү өзүндө токой алкагы жок десек болот негизги топурагы бул жерде кара топурак кара күрөң топурак кара боз топурактар кездешет кийинки алкагыбыз субальпа альп зонасы бул көбүнчө жаздык сымал өлөн чөптөр жапалак арчалар кездешет бул субальпа альп зонасы негизинен чымк өңдүү подзол топурактары жайыт катары колдонулат бул супальпа алкактары негизинен үч миң метрден жогорку бийиктиде башталат алай өрөөнөрндө кээ бир жерлерде супальпа альпа алкактары үч миң сегиз жүз метр бийиктикке чейин жетет ал эми алай түркүстанда үч миң алты жүз метр бийиктикте андан кийинки жогорку алкагыбыз невалдык алкак бул мөңгү каар зонасы болуп эсептелет бул мөңгү каарлар зонасы алай түркүстанда үч миң алты жүз метрден башталат ал алай өрөөнүндө 3600 3900 метрден басталады. үч бүгін балдар бүгүнкү өтүлгөн темабызды жыйынтыктоодо тесттик иштерге көңүл буралы балдар баардыгыбыз эле ушундай тесттик иштерди аткарып жүрөбүз кана эмесе ушул тесттик иштер боюнча алай Түркістан провинциясынын алай өрінінің аянты баардыгыбыз жооп бергенге аракеттенели аянты отуз километр квадрат сегиз километр квадрат бсы Ала түркістанның алай өрінінің ең жапысына бейік жатқан жерінің бейіктегі қанша метр? Құрыс тұра кембалдар 41 метр, 5621 метр. әлі өрінінің көрінінің 2400 метр, 3536 метр. Ала түркістандың алай, алай өрінінің геологиялық структурасы қайсы заманда қалыптанған вс тура, полезой мезозой жана кайнозойаларында төртүнчү суроосу алай түркүстан провинциясындагы алай өрөөнүндө салыштырмалуу жаратылыш байлықтарының ичинен басымдуусу қайсы. басымдуусу мен түшүндүрүп атканда айтып кеткен балдар жер бешинчи суроо провинциялардағы ең төмөнкү температура кайсы жерлерде байкалат эң төмөнкү температуралар сары ташта жана деп айткалат алтын дайра ачықташ, қаман каман суу қайсы кайсы дарыянын куймалары мынакей кызыл суунун алай Түркістан алай өрөөнүндө 4.000 метр бийиктикте қайсы алқақ жатат Муз, қарлы то арчалы арчалуу тараған топырақ топырақ. негизги топырақ бұл жерде балдар ашық күрөң топырақ тараган алай жана чоң алай кырка тоолорунун чокусу канча метр бийиктикте 5539 миң беш метр жети миң бир жүз отуз төрт метр бийикткте жайгашкан мына балдар ошентип бүгүнкү темабызды аяктадык кийинки сабакта көрүшкөнчө саламатта калыңыздар